сабак. Саламатсың арбы, 2-нчи класстын окуучулары. Силер менен кайрадан экран аркылуу көрүшүп жатканыма абдан кубанычтамын. Силер сабакка жакшы көңүл бөлүп, угуп, көп-көп ийгиликтерге жаратасыңар деген ишеничтемин. Азыр бизде математика сабагы. Анда эмесе китеп, дептер, калем сабыңарды алып, ыңгайлуу отургула. Бул маселеге көңүл бургула. Мадина эки катарга бештен роза гүлүн отургузду. Мадина бардыгы канча роза гүлүн отургузду? Маселе эмне жөнүндө болду? Маселе Мадина эки катарга бештен роза гүлүн отургузгандыгы жөнүндө болду. Бизге бардыгы канча гүл отургузгандыгы белгисиз. Эми бул розаларга көңүл бурабыз. Алар кандай жайгашты? Оба тик бурчтуу таблица түрүндө жайгашылды. Канча катарга тизилди? Узунунан 5'ten 2 катар тизилди. Маселени чыгарууда тегерекчелердин жардамы менен кыскача шартын түзөбүз. Биринчи катарда 5, экинчи катарда дагы 5 роза гүлү. Бардыгы канча роза экендигин табуу үчүн эмне кылабыз? Бардыгын табуу үчүн кошобуз. Демек, бардыгы 5'ке 5'ти кошсок 10 роза. Ал туюнтма мындайча жазылат. Булар кандай кошулуучулар? Оба, бул бирдей кошулуучулар. Демек, бүгүнкү тема көбөйтүү. Бүгүн сабакта көбөйтүү амалы менен таанышасыңар. Жана ага карата мисал, маселе иштейсиңер. Эми тик бурчтуу таблицаны байкагыла. Тегерекчелер канчадан канча катарга тизилди? Оба 4'ten 3 жолу тизилди. Ал мындайча жазылат. Анда булар бирдей кошулуучулар болгондуктан көбөйтүү амалы менен алмаштырып жазууга болобу? Албетте болот. Ал мындайча жазылат. Балдар, бул туюнтмада биринчи сан эмнени билдирет? 4 бул көбөйүүчү сан. Ал эми? Экинчи сан эмнени билдирет? 3 саны аны көбөйтүүчү сан. Демек, 4 көбөйүүчү, 3 көбөйтүүчү, 12 көбөйтүндү. Эми мени менен чогуу көбөйтүү амалынын компоненттерин атагыла. 4 көбөйүүчү, 3 көбөйтүүчү, 12 көбөйтүндү. Анда балдар, кандай эреже чыгарсак болот? Оба, бирдей кошулуучулардын суммасы көбөйтүү деп аталат. Демек, бул көбөйтүү амалы. Бул туюнтмаларга көңүл бургула. Булар кандай туюнтмалар?
Bular birdey koşuluçulardın summası türündögü yazılgan tuyuntmalar. Эми балдар ушул туюнтмаларды көбөйтүү амалы менен алмаштырып кандай жазылат? Текшеребиз. Оба. Эми бул туюнтмалардын окулушуна көңүл буруп чогуу окуйбуз. Көбөйүүчү 3, көбөйтүүчү 4, көбөйтүндү 12. Көбөйүүчү 2, көбөйтүүчү 3, көбөйтүндү 6. Көбөйүүчү 7, көбөйтүүчү 5, көбөйтүндү 35. 6 көбөйүүчү 2 көбөйтүүчү көбөйтүндү 12. Эми балдар, бул туюнтманын түгөйлөрүн таап, туташтыр. 5 жана 7'нин көбөйтүндүсү 35. 9 менен 4'түн көбөйтүндүсү 36. 3 жана 2'нин көбөйтүндүсү 6. 8 жана 6'нын көбөйтүндүсү 48. Ким туура тапкан болсоңор, азаматсыңар. Эми балдар, көбөйтүү амалына карата маселе иштейбиз. Актандын эки колунда 3'төн момпосуй бар. Актанда канча момпосуй бар? Аны табуу үчүн эмне кылабыз? Аны табуу үчүн актандын колундагы момпосуйларын кошобуз. Биринчи колундагы 3 момпосуйду экинчи колундагы момпосуйга кошсок 6 момпосуй болду. Бул туюнтма кандай туюнтма? Оба, бирдей кошулуучулардын суммасы. Эми бул туюнтманы көбөйтүү амалына алмаштыргыла. Текшеребиз. 3 жана 2'нин көбөйтүндүсү 6. Демек, актанда 6 момпосуй бар. Эми дагы бир маселеге көңүл бурабыз. Дарыгер 3 бөбөгө 4'төн дары берди. Дарыгер бардыгы канча дары берди? Маселе эмне жөнүндө болду? Маселе дарыгер 3 бөбөгө 4'төн дары бергени жөнүндө болду. Маселенин суроосу дарыгер бардыгы канча дары бергендигин табабыз. Демек, балдарда канчадан дары бар? Оба, ар биринде 4'төн дары бар. Аны көбөйтүү амал менен кантип табабыз? Анткени бирдей кошулуучулардын суммасын көбөйтүү менен алмаштырсак, ал мындайча иштелет. 4 жана 3'түн көбөйтүндүсү 12 дары. Демек, маселенин жообу дарыгер бардыгы 12 дары берди. Эми фигуралар менен иштелүүчү тапшырмага көңүл бурабыз. Бул кандай фигура? Оба, бул квадрат. Квадрат бардык жактары барабар болгон тик бурчтуу 4 бурчтук. Анда анын жактарынын узундуктары кандай? Анын жактарынын узундуктары бирдей. Эми бул фигуранын жагын ченейбиз. Фигуранын жагы 5 сантиметр болсо, анын периметри канча сантиметр?
Текшеребиз. Эмнени байкадыңар? Оба, квадраттын периметрин табууда бирдей кошулуучулардын суммасы түрүндө жазылды. Эми көбөйтүү амалы менен алмаштырып жазабыз. Ал 5 жана 4-түн көбөйтүндүсү 20. Квадраттын периметри 20 сантиметр. Эми балдар, калем жана дептериңерди даярдап, берилген туютмага карата тик бурчтуу таблица түзгүлө. Текшеребиз. 5 жана 3-түн көбөйтүндүсү 15'ке барабар. Аны тик бурчтуу таблицасы мындайча түзүлөт. 5'ten канча жолу? Оба, 5'ten 3 жолу. Же болбосо 3 катар. 2 жана 8'ден көбөйтүндүсү 16. Анын тик бурчтуу таблицасы мындайча түзүлөт. 2'den канча жолу? 2'den 8 жолу, башкача айтканда 8 катар. Балдар, бүгүнкү сабакта кайсы амал менен тааныштык? Оба, бүгүнкү сабакта көбөйтүү амалы менен тааныштык. Кандай кошулуучуларды көбөйтүүгө алмаштырсак болот? Көбөйтүү амалына. Окшош кошулуучуларды алмаштырабыз. Көбөйтүү амалынын жыйынтыгы. Көбөйтүндү. Эми көбөйтүү амалынын компоненттерин атагыла. Көбөйүүчү, көбөйтүүчү, көбөйтүндү. Бүгүн сабакта эмне билдик? Бирдей кошулуучулардын суммасын көбөйтүү амалы менен алмаштырууну билдик. Аны тик бурчтуу таблицада көрсөтүп, туюнтмасын жаздык. Ага карата кызыктуу тапшырмаларды салыштырып, далилдеп, өз алдынча аткардыңар. Бирдей кошулуучулардын суммасы көбөйтүү амалы деп аталарын жыйынтыктап үйрөндүк. Эми сөзүмдүн аягында ой сөздүн булагы дегендей ойлонуп, изденип, алган билимиңерди турмушуңарда колдоно билгиле. Кийинки сабактан көрүшкөнчө сак саламатта болгула.